Мечитке даарасыз кирсе болобу? Болот, бирок гусулсуз кирсе болбойт. Аялдар айыз нифас көргөндө кирсе болбойт. Сураныч, үкөм түрмөдө олтурат дейт, дуба кылып койсоңуз. Ажеке, бир досум сүннөт кылынбаган, обрезание, мечитке келип намаз окуса болобу, жашы 30да? Болот. Бирок тааратын жакшылап алыш керек да. Гусул алганда жакшылап жууш керек. Жууй турган жерлерин. Ошол эле. Анан кыйнала берсе, барып кичине кестирип койсун бир жерин. Доктурлар бар азыр, ошону билет азыр. Мына жанагы бетин сүртпөйт дейт, Тирмизиден хадис келтирген. Имам Тирмизи да Альбаниден жогору турат, Хафиз ибн Хажар да Альбаниден жогору турат. Хадис хасан хадис айта берет. Билбейт алар.